Анан саяси кырдаал жөнүндө кеп кылсак, мына сиз жана өзүңүз да айтпадыңыз, саясатта бай тажрыбам бар. Мурдагы президент, экс-президент Алмазбек Атамбаев менен дагы, учурдагы президент Сооронбай Жээнбеков менен дагы мындай кайсы бир деңгээлде саясаттан тышкары дагы саясатта жолу бир болгон бир учурда, анан ымалалаш адам катары сыпаттап жүрөт да. Бүгүнкү күндө ушул саясий дискуссиянын негизги багыты дал ушул эки адамдын тегерегинде болуп жатат да. Бүгүнкү дал ушул жаралган кырдаалды сиз кандай баалайсыз? Эми бүгүнкү күндө жаралган кырдаалды мен жакшы эмес деп баалайм. Мен экөөнүн ортосуна келгишпей эле коеюн дегем да. Бирок бир себептер менен Дубайга учуп баратып, гестер жазып чыгышпады, бизнес класстан Атамбаев экөөбүз жолугуп калдык, сүйлөштүк, эски дос, жакшы заман болгон, жаман заман болгон. Анан кийин сагынышып калыптырбыз, жакшы сүйлөшүп бардык. Анан бир күн эс алып, эртеси күнү барып дагы жолуктум. Жаңгыс отуруп сүйлөштүк 2 сааттай. Айттык, ай эми бул токтотпойсуңбу сен дагы эми? Президент болдуң, жакшы болду десем ал макул болду. Келип туруп Сооронбай Жээнбековго жолуктум, айттым, ай токтотсок болот эле ошо эми экөөңөрдүн тирешиңерден коомдо жарака кетип атат дедим. Макул ойлонойюн деди. Анан жолугушууга даяр эмес экен. Анан эми так отставкага кетейин ба ошончун? Жакшы, эгерде мен отставкага кеткенден республикада абалың болуп калса, мен азыр кеткенге даярмын.